Ой. Бияка жетелесең болот. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Ноокаттын ушул Калдай айылынан ушул дыйкан агабыздан бир келишкен өспүрүм тай чыгат экен. Бул тайдын чыгарылыштагы маалымат сиздерге толук жеткирели. Эгерде тай жаккан болсо, алдагы номерлерге байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Анда тайлардын маалыматын берели. Сиздер экрандан алыстабастан ой пикирди комментарий калтырып туруңуздар. Баштасак анда. Салкынбек ака, ассаламу алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Тынчсызбы, ака? Бүгүнкү чыгарылышта канча тай чыгарабыз, ака? Үч тай чыгарабыз, үч данчак. Үч өспүрүм чыгат, а? Үч өспүрүм. Ошондо данчак деп калдыңыз, үчөө тең данчак деп. Ошо Россиядан данчак деп алганбыз да. Кышта алганда. Эми сатайын деп, кичине акча керек болду. Жашы кандай, ака, булардын? Канча болуп калды? 2 жашка чыкмай үчөө тең. Экиге толду. Кунан экен да? Экөө тең кунан. Үчөө тең. Жаныбар. Өтө бир токтору, зардасы күчтүү окшойт, ака, бунун, а? Азо. Азо. Үйлөтпөдүңүзбү, ака? Жок. Бою канча чыгат, бою? Бою 55ин атарабыз. 55тен, 55тин тегереги чыгат, ооба. Бойлору бийик. Кунан мынеке. Токтоо, бир жакшы кылып көрсөтөйүн. Аркаңкы эки. Казыгы ак, туугандар, алдылары мынеке. Казыктары таза. Тол түз экен, а? Ден соолугу, жебичи жакшыбы? Жакшы. Бир мынага бастырчы. Аркасын бир көрүп берейин. Мынеке. Данчак издегендер көрсөңүздөр болот. Маалыматын сиздерге толук жеткирүү үчүн баасын сурайлы. Канча дейт эми? Дыйкан агабыз. Канча дейсиз, ака? Бунун баасы 230 000 деп. 230 миң сом. Кеми барбы, ака? Айтылган баасынан кеми болот, а? Биринчи номер. Биринчи номердеги тайдын баасы айтылды. Экинчи, үчүнчү номерди көрсөтүп баштайлы анда. Экинчи номерди. Экинчи номерде тору кашка. Же кашкасы. Кашкасы бар калган? Тилдер билмес экен, а? Анда маалыматын берин, берели, ака. Салкын ака, келин жаныма. Тору кашка, бул да Россиядан келди, ака? Ооба, чогуу келген. Машалла. Бар эле секерем дейт го булар, а? Көп Болуп калды. мук болуп калыптыр, а? Бул кандай, ака, бунун жашы? Улам 2 жаш. Бул да экиге чыкмабы? Экиге толду деген, а? Экиге толуп калды. Толду мына. Бунун бою канча чыгат, ака? Улам ушундай эле 1,55. 1,55 тегерек. Азо. Азо, а? Үйрөтүш керек экен да, ака. Үйрөтүш керек экен. Ака, жебитчи, ден соолугу кандай, ака, булардын? Породасы кандай, породасы? Данчак деп алганбыз да. Жак мынакей. Бирок узун субагай нерсе экен, ака, а? Субагай. Экинчи номердин баасын айтабызбы, ака? 200 000 кеми бар дедим. Жакын. 200 миң кеми бар. Айтылган баасынан кем болобу? Ооба. Кем болот, а? Мына жерде өтө бир курч, учкаяк нерсе болот булчу. Аяктары дагы жүгүрө турган. Талгат, экинчи номерди акырып коелук экен мында. Баасы айтылды. Үчүнчүсүн көрсөтүп баштайлы анда. Салкынбек, үчүнчү номердеги тай менен биринчи номер окшош го экөө, а? Окшош, бул экиге жаш толо элек болсо керек. Бул жашыраак ба бир аз, а? Киши ошондой деп көргөнбүз, биз сүйчүп атып. Мынаке. Ана. Бул да данчак, а? Ооба. Бир келген да. Жалдары суюк негизичи. Ростовдон келген ба? Ростовскийлер. Булар бир. Буларды мындай бир энчиге алган адам бир үйрөтүш керек экен, а, кармап, а? Кармап үйрөтсө. 300 жетпеди. Бунун бою канча чыгат экен? Улан ошо 55ке жакындайт да, 50ден өдө да. 50дөн жогору, а? 50дөн жогору. Экиге чыга элек, күздө чыгат деген чечми. Буту кол тазабы? Жаңы келгенде арыгында тишин көргөнбүз да. Азыр көргөнбүз. Мынакей, туугандар. Баасын айтайлы, бака, бир. Эл сурай туруң. 200дөн коюп берем деген. Бул дагы 200 миң. Кем болобу? Кем болот мынакей. Көкүрөктөр узун, субагай. Жакшы нерселер экен, туугандар. Жакшы өспүрүмдөр экен. Энчиге алсаңыздар. Мынакей, туугандар. Анда, Салкын байке, соодаңызга береке. Бүгүнкү чыгарылышта ушул таза дыйкандын үйүнөн бир келишкен Россиядан келген тайлардын маалыматын бердик. Сөзсүз түрдө айтылган баалардан кем болот. Жеринен келип көрүп, баалашып алсаңыздар болот. Эки данчак өспүрүмдөр 200 миң, ал эми биринчи номер 230 миң сом экен. Баалашсаңыздар, көрөсүздөр экен. Эти жакшы экен, ака. Жакшы. Соодаңызды берсин. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.